Kumtor meselesi köp yıldan beri çoğun mesele göy göy olup gelgende. 30 yıldan beri kança komisya tüzüldü. Kança şu kumtorun ardından kança hükümet ketti. Kança prezident ketti. Çınaytsa. Anan emi bugünkü günde komisya aybay çoğun jumuşta ötkördü. Çoğun toptor iştedi. Anan bugünkü günde Jogorku Kengeşten şol jıyıntığı çıgarıp депутаттар колдоп берет деген үмүтү чоң. Мен биринчиден şu комиссиянын мүчөлөрүнө чоң рахматымды айтып, ыраазычылыгымды айтат элем. Эл күтүп атат, себеп бул элдин талабы. Ушул 30 жылдан бери мына өзүңөр билгендей бүгүн маалымат берип отурат. 410 тоннадай алтын чыгарылды да кунтурдон. Аны агамдай кыскача айтып кетсе, анын ордуна 2 миллиардка жакын отход отвалдарды таштап кетти да, мыйзамды бузуп, экологияны бузуп, аны эми бүгүн далилдеп атат да, мурун деле ошондой комиссиялар далилдеп ошондой нарушениялар болгон, бузуулар ал мыйзамды. Бирок сүйлөшүүлөр менен бир кандай да сүйлөшүүлөр менен эми бүгүн айтып отурат, эң чоң мына мамлекетти башкарган президенттер, премьер-министрлер аралашып өзгөрүүлөр болуп кеткен да. Мисалы 11 миллиард центр 11 миллиард долларды иштетип чыгарып кетип, бизге 1,5 миллиард кагандайдыр жакын жетпеген акчаны 1,5 миллиард доллар таштаганда биздин бюджетке. Мындайча айтканда 10 сомдун 9'un чыгарып кетип, бир эле сом Кыргызстанга калып атканда, анан мөңгүлөр жөнүндө өзүнчө мына көп сын пикирлер болуп атат. Баягы соглашенияларга биз кол коюлуп аны аткарып келген, бирок экология мөңгүлөрдү сактап калыш өтө чоң, мына бүгүн өтө чоң коркунуч бар, мөңгүлөрдү жоготуп коебуз депчи. Себеп мына бүгүнкү күндө эки маалымат мына айтып отурат, төрага депутаттык комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров айтып кетти, экология министрлигинин агенттигинин жетекчиси дагы Динара айым айтып кетти, мөңгүлөрдүн эрип атканы. Мисалы жанагы глобалдык потеплениядан, жылуулуктан 10 метрге жакын ушундай нормативи бар экен да. Биз бул кумтордун кесепети менен биз 30 метрге чейин көп эрип атат да. Себеп бул мына жанагы мөңгүнүн суусу эң кымбат бүгүнкү күндө 45 Канаданын суусун бүгүн көрсөтүп атат проекттен. Аябай кымбат да. 45 центке чейин барат экен да, мисалы 45 жарым долларга чейин, жарым долларга чейин. Бүгүнкү күндө анан ушул биз сууну эле сатсак алтындын баасына бара турган каражат бюджетке түшмөктө. Өзүнчө айтып кете турган тема жанагы хвостохранилище таштандылар, чогултуп ошо жерге 110 тоннадай алтын чогулуп калды да. Анын дагы технологиясы бузулган деп астына баягы мындайча айтканда каптап сактап жерибизден өтпөсүн, баягы активдүү химикаттар өтпөсүн деген технология менен салынган эмес деген нарушениялар, мындай бузуулар бар экен да, ошону далилдеп атат. Цианидный технология жанагы сууну колдонот да, оборотка деп коет, кайра айландырып токтоп жанагы фильтрлерди коюп, андай кылбай эле булар баягы таза мөңгүнүн суусун колдонгондо, ошонун баары далилденип отуруп комиссиянын актыларына кирип азыр биз окуп отурабыз да. Жанагы биздин мөңгүлөр барго складирование деп атпайбы, 2 миллиард тоннага чейин бүгүнкү күндө ушу ташталып, ошонун баары глобалдуу мындай проблемага алып келип отурат да. Анан кыскача айтып кеткеним да, бул мындай жыйынтыктары анда биздин адамдарыбыз, жарандарыбыз, кыргыз жарандарынан ушул комтор иштегенден бери 19 киши көз жумуп кайтыш болуп кетти. 48 киши мындай жаракат алып, техничибизге өвөч алып инвалид болуп калган. Анын баарына мындай туура мыйзам чегинде жардам берип каралган эмес да. Бул мындай техникалык жагын немелерин эле айтып атам да, мындай кандай десем техникалык мүмкүнчүлүктөрүн бар нерсени аткарбай койгон да. Мисалы баягы цианид 98 жылы цианид түшкөндө 2000 Сколь областында 2000 кишибиз жаракат болуп мындай оору сыркоого
Tüs bolgonda, anın içinden oşol kезде эки кишибиз көз жумган. Ошонун баарына көз караштары туура эмес карап мынтип бюджетте чоң салым салып атабыз деп элем да көзүн көп көз карандысы эметкен эмес да.